Кемпироватышы боюнча абакта жаткандардын жакындары сот адилеттигин жана сөз эркиндигинин корголушун талап кылып нааразылык акция өткөрдү. Акыйкат жана эркиндик үчүн деп чыккандар абактагыларды бошотуу, тергөөнү калыс жүргүзүү талабын коюшту. Бакыт Төрөгелди кененирээк кеп кылат. Кемпироватышы боюнча абакта жаткандардын жакындары алардын боштондугун гана эмес, Кыргызстанда сөз эркиндигинин сакталышын, ошондой эле сот адилеттигинин да болушун талап кылышты. Болгон эле күнөөсү ошо чындыкты болгондо айтып койду. Ошон үчүн мына 5 айдан ашып калды, абакта жатышат. Алардын ошо абакта жаткандагы өздөрүнүн акыбалдары кандай болуп жатат ушул күндө? Мына асты ооруп, ден соолуктан ажырап жатышат. Эч кандай тергөө жүрбөй атат буларга. Булар ошо бир эле башында кайталаганды кайталап, ачык сот кылбай атат. Ачык сотту камыс кылып бериш керек да. Ачык сотто атаандаштык менен тең укукту айыптоочу тарап, актоочу тараптар тең укукта элдин көзөмөлүндө, коомдун көзөмөлүндө, 4-чү бийлик деп коюп, журналисттердин көзөмөлүндө сот процесси жүргүзүп, ошондо гана мындай кимдин ким экендигин тастыктап бергенге бул бийлик барыш керек. 5 айга чукул камалып отургандар 16 мартта кыйноолорду алдын алуу боюнча улуттук борборго, укук коргоо уюмдарына кайрылып, абакта дарыланууга шарт жоктугуна да таанышкан. Кайрылууда Асия Сасыкбаеванын, Гүлнара Журабаеванын, Рита Карасартованын ден соолугу күндөн күнгө начарлап жатканы айтылат. Жакында эле ооруканада операция болгон Клара Сооронкулованын, Мамбет Жунус Абыловтун, Равшан Жээнбековдун ден соолугу толук калыбына келе элек деле абакка которулганы белгиленген. Мындан тышкары Чыңгыз Капаров, Илгиз Шаменов, Талайбек Мадаминов да дарыланууга муктаж экени көрсөтүлгөн. Тергөө багында отурган Бириккен демократиялык кыймылдын мүчөсү Улукбек Маматаев 15 мартта оор абалда ооруканага түшүп операция болду. Элди жерди сүйүү деген кылмышпы бул? Жерин берилбесин деген сөз кылмышпы? Ар бир адам өзүнүн агородуна коңшусу 1 метр жерин кесип кетсе ошондо ич ачышып ошого деле каршы сөз айтат го. Ошончолук эмеспи жер бир? Эми өздөрүңүздөрдүн мүдөлөрүңүздөргө жеттиңиздер, берилген жер берилип кетти. Сиздер азыр адамдын убалына караңыздар. Кемпироват иши боюнча айыпталган Орозайын Нарматова, Перизат Суранова, Нурлан Асанбеков, Талантбек Эшалиев үй камагында. Кыргызстандын тарыхында эң көп саясатчы, укук коргоочу, активисттер жапырт кармалган окуя тууралуу президент Садыр Жапаров баштаган бийлик өкүлдөрү бир нече жолу комментарий берип, коомчулук назарын салган ишке сот гана чекит коерун белгилешет. Бийлик тараптан бул сот бийлигине эч бир адамдын кийлигишүүсү боло элек. Анткени президент катуу көзөмөлгө алып, эч ким эркиндик бербегиле, сотко телефон да көтөрбөгүлө, эч кимге да басып бара элек деп коюп. Эч бир бийликте отурган адамдын бирөөсү дагы сот ишине кийлигишпейт. Ошондуктан ал тарапта эмне иш болуп атат, тергөө кандай жүрүп атат, соттун эмне болуп атат бизде чынын айтканда сиздерде кандай маалымат болсо биздерде да бизде деле ошондой маалымат бар да. Бишкектеги Максим Горький атындагы гүл багында өткөн нааразылык акцияга 200 чукул киши чогулду. Акыйкат жана эркиндик үчүн деген тынч жыйын соңунда резолюция кабыл алынды. Анда Азаттык, Кактус Медиа, Политклиника жана бардык эркин медиага кысымды токтотуу, Кыргызстандан күч менен чыгарылган журналист Болот Темировдун кыргыз жарандыгын калыбына келтирүү, ишкерлерге басымды токтотуп, аткезчилик коррупция менен күрөшүү жана Кемпироват иши боюнча камакта жаткандарды бошотуп, толук актоо талабы жазылган. Бишкектин 1-май райондук соту Кемпироват иши боюнча жапырт кармалгандардын көпчүлүгүнүн абактагы мөөнөтүн 20 апрелге чейин узарткан шаардык сот ал чечимдерди күчүндө калтырды. Бакыт Төрөгелди, Нурлан Бешебаев, Азаттык, Бишкек.